Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 октябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталар менен таанышып алыңыздар, туугандар. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Сиздерге көргөзүп беребиз Моссоветтен. Бүгүнкү жума күнүңүздөр менен жана мугалимдердин күнү менен, туугандар. Мынакей, эртең менен ушундай. Анда эмесе көргөзөбүз. Инвест акча алмаштыруу жайынан баштасак, бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,071 экен. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,07 тыйын экен. Бай Түшүм банк. Тенге 0,14 тыйын. Айкүрдө доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 10 тыйын, рубль өчүп калды. Достор, өчүрүп жаап кетти. Манистримде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,07 тыйын экен. Калган валюталарды көрүп алыңыздар, мынакей. А бул болсо өйдөрөөк алып атат Мураста. Рубль чогултуп атат, кыскасы, мына. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,072. Туугандар, мына ушундай. Тырс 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 лайктардан уруп туруңуздар. Өзгөрүүлөр болсо, көргөзүп берип турабыз. Эко Исламик банк. Эко Исламик банкта доллар 87 сом 10 тыйын, мына сатуу 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, сатуу 102 сом 40 тыйын, рубль сатып алуу 1,06 жарым тыйын, сатуу 1,08 тыйын, тенге 0,15 тыйын. Эко Исламик банк. БМКда мындай. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,072 экен. Тенге 0,15 9, фунт 116 сом, юань 12 сом 07 тыйын. Сом бул жерде 0,0065, дирхам 23 сом, лира 2 сом. Sky Курс деген обменкада рубль эң ылдый экен. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,067. Бул жерде рубль көп экен, ошон үчүн арзан кылып сатып атат, туугандар. Ушундай түшүнсөңүздөр болот. Юань 12 сом 15 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду, Данияр. Ар дайым көргөзүп берип турабыз.